Бүгүн мынакей Абдулла палбан эки атын чыгарып. Эркектеги кара экен мына аты. Буну Азыр бүгүн ушу палбандын үйүнөн аттар тартабыз. Алтын кураласы, машалла. Ай бала, машалла, машалла. Таштабай тур, бер. Бияка бер. Абаш палбан аман болсун, Абаш палбан. Мына бүгүн Каламан 16 сорунун таштаган палбан. Алтын курга таштаган палбан. Жалал-Абад областы, Сузак районуна караштуу Чолок Терек айылынын палбаны, жаш палбан Абаш палбан. Кылыч палбандын баласы Абаш палбан болду. Атты айтып кой, Абаш. Болду. Астындагы Бишкектен, Борбор калабыз Бишкектен Абдырайым карынын көк аты менен Абаш палбан болду. Абаш. Бүгүн мынакей Абдулла палбан эки атын чыгарып атат. Чолок Теректебиз. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге ушу Чолок Теректин палбанын аттарын тартып, маалыматын берели, жакшылыкка жараталы деп элге салалы дейт. Таксырдын аты да бар экен Бишкектеги. Азыр биринчи ушул аттын маалыматын баштайт экенбиз. Абдулла, кел, палбан иним. Алейкум ассалам, жакшысыңбы? Бүгүн аттарды эл сынына коюп атабыз, иним. Биринчи ушул тор ат экен, а? Деген ушул тор аты. Буну, ака, Нукен экеден алдым эле дең. Үйүргө коебуз деп. Анан кайра Бишкекте акам үй алып, ошо кайра сатып эки атты. Ажакамдын өзү али урмат чапкан каракам көк атын да коебуз азыр. Ошо, ака. Бунун азыр жашы 2 асы, азыр жазгы 2 асы да. Нукен эке өзү былтыр чапчу эле. Анан жакшы ниетте алдык эле үйүргө коебуз деп. Эми керекке кайра сатат экенбиз да. Ооба. Жакшы экен. Иним, бою кандай чыгат? Ой, ака, ушу 1,65 деп атышат. Ошондой эле, ошо 63, 65 бар да. Чоң экен, бирок бойлуу экен. Улагычы? Улак, ака, чаап көрүп ала беришет улагынчы. Жакшы экен. Курч окшойт, а? Курч өтө, ака. Бирок бойлуу чоң ат экен. Катыраңгыдан Үкең палбандын аты экен да? Ооба. Азыр 4 жаш экен. Жазга 5 жаш болот экен. Ден соолук баары мыктыбы? Баардыгы мыкты, жеши, ичиши, куту колу таза. Эми баасы канча? Баасы, ака, мындай жөндүү эле неме кылып коелу, 600 000 сом дедик. 600 миң. Жакшы экен. Чаап көрүп алсын, а? Чаап көрүп ала берсин. Мен жакындан тартайын. Азыр мындан кийин дагы бир чабылып жүргөн карынын аты чыгат Бишкектеги. Мындай чоң издеп аткандар болсо, жаш ат издеп аткандар болсо, Абдуллага чаласыңар. Чаап көрүп ала бересиңер. Жакшылыкка жаратабыз дейт. Төштөрү бирок чоң ат экен. Арт жактары бою да бойлуу экен. Азыр тиштери. Так. Иним, мындай кылайлы, наракка түз айдагын. Түз айда. Ошол жерден кичине оңго солго кайрып кой. Сол жагыңа да кайры. Ары бери кагып, өйдө ылдый кагып айдап коем. Алыс кетпе бирок. Оздору дагы жеңил экен, а? Жеңил, ака. Болду, болду, иним. Жарайт, жарайт, болду. Ушул ат, туугандар, кимге жакса, Абдулланын номурун калтырам, чала бересиңер. Чолок Терек айылы, Жалал-Абад. Палбандын үйүнөн аттар чыгып атат. Азыр мындан кийинки атты баштайбыз маалыматын. Мынакей, карынын ажынын аты чыкты. Маалыматын беребиз. Мунун теги дагы өтө күчтүү экен, улагы дагы жакшы деп атат. Абдулла, иним, бул аттын маалыматын берели. Ака, бул Бишкектеги кара акамдын аты. Буну Абдыкал акам баласы Урмат былтыртан бери чабып атат, ака. Анан эми буну ошо азыр жана айткандай эле ошо Бишкекте акам үй алган да. Ошого ютубка коелу, элге салайлы деп ютубка чыгарып койдук, сизди чакырып, ака. Бул любой жерге, любой тамашага барып чабып көрүп ала берет, ака. Бул кайсы аттын баласы деп аттың? Бул баягы Абдыкал акам чапкан чоң сурат бар эле, кырылдак боз аттын баласы. Ошонун баласы, ака. Ошонун прямой баласы. Прямой баласы. Энеси бээлердин ичинде бир чоң тору бээ бар. Сиз деле тарткансыз го. Энеси ошол тору бээ. Жакшы экен. Мунун жашы кандай болуп калды? Мунун жашы азыр 2 асы, ака. Жазга 3 болот. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыктыбы, иним? Баардыгы жакшы, ака, ден соолугу. Айгыр сала элексиңби? Айгырга 1 жыл салдым, ака. Жакшыбы? Ооба, жакшы. Айгыр Жакшы өтө экен. жакшы. Бул ажынын атынын баасы канча? Бунун баасы, ака, 10 000 доллар деп койдук, ака. 10 000 доллар. Мындай жакын эле. Жакшы экен. Мен азыр жакындан дагы тартайын, дагы маалыматын айтабыз. Атасын дагы мен сүрөттөрүнү кошуп коем. Атасына мен дагы жаман кызыктар элем. Жана экөөбүз мен минген жылы жаш болчу, бир жыл. Ооба, ака, ошо сиздин чапканда ошондо атасы жаш маал. Үстүнө чыксам, сөрүдөй экен да ошо аттын. Бунун үстү дагы ошондой, диван үстү. Ошондойбу? Ооба. Жакшы экен. Мына, линия дей тургандар болсо линия, улагы дей турган болсо улагы бар деп атат. Чалып, чаап көрүп, ар кандай жыйын кала бересиңер. Мен анча мынча тапкан улактарымды кошуп коем, калган маалыматтарын мына келип көрүп, мына тавро нөлү өзүнө сүйлөшүп, нөл дегенби? Байталдар менен кошо басып койдук эле. Сүйлөшүп, чаап көрүп, палвандар менен таанышып алсаңыздар болот экен. Иним, могул жака айдагын. Мен ошо Абдулладан алып бир мингенимде ошонун сүрөтү азыркыга чейин бар, коюп коем го. Ошондо күч мал болсо керек эле сураттын. Атты тоготпойт экен эле ошондо. Ооба. Болду, иним, жарайт. Бурулгандары жакшы экен, а? Дагы оңго солго буруп кагып койсоң да болот. Азыр табында эле да чапса, салам десе табында. Табында любой күнү апарып чаба берет, любой жерге. Жакшы экен. Болду, иним, жарайт. Булар Чолок теректе турат. Абдулланын үйүндө, Абдыкалык балбандын укасы. Жаккандар мына келе бересиңер эми. Анда палван өзү бандитин бастырып келе жатат экен. Телефондо экен бул дагы. Анда телефону болсо. Бул ошондо бандит аттын прямой баласы ушулбу? Ооба, эң биринчи баласы да. Бул бандит эле болуп калды ака. Копия. Бирок андан чоңдугураак кылабы, а? Чоң, чоң. Чоң, ооба. 65 бар. Ал 1.52 кило болчу ака. Ооба, кичинерээк болчу, бирок кыйнат эле. Кыйын эле ал. Алайга бир барганбыз чогуу, бир конок болуп жатып. Алайлыктар да там берген ошондо. Бабыш жалгыз айдаганда аркасынан ээрчип көрүшкөн ака ошол жерде. Жогору айдап туруп, ылдый айдаганда аксап түшкөн да ошондо. Бандит. Аксап калган. Ошондон кийин аксадыбы? Кулагы болду. Үйүрдө өлдү да. Азыр бүгүн ушу палвандын үйүнөн аттар тартабыз. Ат сүйүүчүлөрүнө бандитти дагы тартып коюп атабыз. Бунусу азыр чабылып атат. Быйыл үйүргө койдук ака буну. Келдик, келдик. Ассаламу алейкум.